Әр түрді жағдайлар. Банк бірі ғана. Бай түшін. Урматту айымдар жана мырзалар. Назарыңыздарда Элене Дейт долбоорунун 3-чү сезону. Сөздө айтканы келдим, угуп жатсың жаңыланып Кыргызстанды мөсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дем, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүн болсо өргө чаккан досум ойлу болсун элиң эмне дерин. Ишиң жакшы эле? Балам, 22-ге чыгып калдың. Качан аял аласың? Апа, окууну бүтөйүн, анан сүйлөшөбүз, э? Апа, сүйүнчү, диплом алдым. Аялды качан аласың? Биринчи жумушка орношоюн, э? Анан сүйлөшөбүз, э? Апа, апа, мен жумуш калыптыр мен. Жакшы. Аялды качан аласың? Апа, бутка туруп алайын да, анан сүйлөшөбүз. Машинени го кымбатынан алыптырсың. Акчаны го банкка салыптырсың. Ай качан аял аласың анан? Апа, ушунча жылдан бери мен кулак менен жеп аттадыңар эле. Эми сүйүнчү. Болсун. Сүйүп калдым апа, аял алгандан. Азыр тааныштырам, э? Жакшы болгон турбайбы? Лен. Адес. Бул сүйлөшкөн кызым, Лена. Бул апам. Келчи балам, өзүнчө сүйлөшөлү. Кел. Ай. Үйдүн ремонту бүтө элек. Сен эми сууга чыгып атасың. Анан атаң көзүн юбилейин да беришиң керек. Ай, иш көп. Шашпай тур, аласың да. Лен, тут такая ситуация. Будем это объяснять? Да. Ата, мен коркуп атам. Мен коркуп атам. Ата, мен коркуп атам. Жат, коркпо. Болу, жатасың, мнеден коркуп атасың сен? Ата, терезенин сыртында бирөө карап аткандай болот. Ма, болду, эч ким сени карабайт. Сүрөттөн бирөө чыгып келаткандай болот. Мына болду, чыкпайт. Керебеттин астында бирөө жүргөндөй болот. Онда жерге жатасың, асыгар эчтеке чыкпайт. Укта, болду, көзүңдү жум. Эчтекеден коркпо, укта. Балам го, балам коркпосун деп. Куда, куда?
Азыр кучурда балдар бат-баттан чоңоюп жатышат. Жаңы жабдууларды сатып алгым келет. Мен шопинг кылганын наличка менен барбайм. Эмне үчүн мен акча жөн эле үйдө жатат? Жашыл газон, тапчан, баня курам. Бизнести кеңейтүү убакыт келди. Мага алтын карточка жасап беркиле. Андан көрүп мен банка салып койбойму? Алмагы иштейт эле. Өнөктөштөрдү таптым. Туралы ар түрдүү жагдайлар. Банк бирөө гана. Бай түшүн. Ну-ка, бельвот, ашрали? Нико. Пу-пу-пу. Должен бахтул волосы. Тум, семья воля, гюгател, да. Ашрали. Рустам, Джан, Джан, саат 12 жарым болып калбады. Үйгө барыш керек, апаңдар урушат. Эй, даткай, мен мас эмес, калтылы бар көз жөлмүш болдум. Эй, беге, Аяшка манай сурап келіпті. Манай. Жашысың ару дейді. Аяшка манай үшін көтіріп жүрді да. Ау, қой беру. Эрмен, жаңын бір мүнткі бола ол? Не бізі, қатын мұнда қалымақ керек. Қазы. Жаңын, қачан кетеуіз? Үйді балдар осы елі отыр. Мен ешкен жоқ, қарбайсың, соп солтырма. Білесің ғой балдар қалдар қалып іштірді отыр. Мақылады жаңа. Айт, бұрал. Мен қысыра кетерей ме? Барайым. Оу, бардым. Бүгін сен қалғын келсе қалауыстың. Аяшқа күшті жақсы. Жан? Сен, құй. Жеп. Не олды? Ба, қыстар барын айт берішті. Сілер бір-біреңерді алдап, ешкен жоқ тұрмайсыңыр ой? Бека, сен іштің бе? Мә, да. Не бұл? Машынан жылып төр. Ағызы кетті өз. Қай қауырасыз, Бека, біз үйде өз үста. Кел әнді. Ей, Бека, дотамыз. Мені атаман клубтан да сағар, мен жақшы атаман болым. Сөз берем. Мен бі? Мен еч қачан алдабайым. Башқа атамандарға оқшып, алдаған жоқмын. Сен башқа конкуренттер жөнінде не де айта аласың? Башқа конкуренттіңер столовыйдан пирашки беріп, доуыштарды сатып алышады кен. Мен андай емесмін. Мұрынқа атаманыңар башқа мектептен балдар келсе, ал қачып кеткен. Мен қачпайым. Бірінші атаман сен болсаң, екінші атаман кім болады? Екінші атаман Айба болады. Айба мен сен деген чоғы партада, бір партада отырасыңар ғо? Ал сенен досың ғо? Мені атаман клубтан басыңар, мен әч керейі жоқ, ескі братан-братишка системаны тоқтотым. Ура! Әме әч кем сұшняққа чұрқабай? Ура! Кім сілерден атаманыңар? Кім сен деме сау үшін шырек? Сен! Кімді таңдайсыңар? Сен! Бұл жақта неле қолатсыңар? Шайлы осыларға он шық бұне. Тұр сен ордың отыр. Шайлау мен тамашылау ағыла. Бақыл бұл? Отыңар бұл? Ұят бұл танып бекіле. Анан айтқандай, жақында емі ол. Лучший учительге ода деген болып. Ошоғы, мені шайла ағыла, мақыл бұл? Маға дауыш берді. Жоқ! Қандай жоқ, қандай жоқ. Кем дауыш берді соң шоғандай екі? Екі? Азыр жаныңе? Назирка, емі тарымда кеткілі мақыл. О, емі неге тарымда қалек? Бұтың арғы ұсық чай қойу алған үшін мақыл, әй? Аха, ой, сілер тарымда қала. Ой, бізім неге тарымда қалек? Үстілін астына тамақтың барын төк-түк, бейт жүріп қойсын. Сілер тарымда қал, әй? Ой, емі неге тарымда қалек? Ой, етебес, үстілін астына кіріп алып, балаңардың бұтың тіштеп алған үшін тарымда қал, әй? Сілер тарымда қал, әй? Неге тарымда қалек? Ошо етігерді өлтіріп алдық. Сілер тарымда қал, әй? Ой, емі неге тарымда осы? Ой, машының арды барып, жиып алған үшін. Тарымда қал, әй? Сілер тарымда қал, әй? Емі неге тарымда қалек?
Şu maşinin yerini barıp güzgüsü sındırıp geldik. Kaç balık oldu ha ülkede? Oşun tele. Nazire tarın bağlı. Достор, биз сиздерге биздин өнүктүштөр жөнүндө дагы бир пайдалуу маалымат даярдадык. Мен азыр Фарм Сервис дарыканасындамын. Фарм Сервис бул Бишкек шаарындагы жайгашкан дарыканалардын жана фарм маркеттердин заманбап тармагы. Заманбап чет өлкөлүк өндүрүүчүлөрдөн дарылар, биологиялык активдүү кошулмалар, эмнелер жана нөбөттөр үчүн товарлар, кыскасы бизде бардыгы бар. Ал эми эң башкысы жогорку деңгээлдеги тейлөө. Бул жерде сизге жеткиликтүү консультация берүүчү чыныгы профессионалдар. Жана ошондой эле кан басымыңызды бекер текшерип, керек болсо товарларды үйгө жеткирүүнү камсыздайт. Ал эми Фарм Сервис дарканаларында эмнедей промокодун айтсаңыз, сизге дисконттук картасы берилет. Толук маалыматты бул жерде алсаңыз болот. Ай, баратам, баратам. Хамко? Сиз кимсиз? Хамкосуңбу? Оо. Тоха! Тоха, Тоха. Тоха, сенде? Оо, кандай? Тоха! Мектептеги кезде, эсен? Ии, ии. Өкөбүз билесиң кичинекей кезибизде, мелдешкенбиз. $5000 берсе унитаздан суу ичет беле? Унитазданбы? Койчей! $10,000 берсе чи? Анда ичмейт? Ой, койчу, ичмексиң бе? Ичмекмин. Бар, ичип келчи гана, ичип келчи. Сенде $10,000 жок. Таап келсең чи? Таап келе албайсың. Таап келе албайсың. Эркек чи таап келе албайсың. И? Ошо... Ич давай. Ап кел, атайын ап кел, ич давай. Бо-бо-бо, бас, бас. Мен тастам ба? О-о, бас. Тоха! Кишине кеңесинде катырак күлмөк экенмин. Могу акчам баарын кайдан алдың эй? Миллион сом берсем, кык жейсиң бе? Жейм. А бирок сенде миллион сом жок да. Тапсамчы? Табасың? Тап. Байыбадым, ушул мелдешти утуш үчүн мен атайын байыбадым. Давай анда. Тоха, токтосоң. Мен эстедим. Сен Касым менен мелдешкенсиң, э? Жок, кайдан Касым? Үшүн кылың бе? Жок. Тилин көрсөтчү, а? Тилин. Жок, жоголчу, кайдан. Тилин көрсөтчү. Йоң көр. Давай. Тоха, тоха. Бул Йемен. Йемендин тургундары бири-бирине сый-урмат менен сылык сыпайы, тынчтыкта жашашат. Бирок жумшак мамиле жашоодон тажагандар дагы бар. А бул болсо Акуновтордун үй-бүлөсү. Бул үй-бүлөнү кып-кыйын, кап-кайын эне башкарат. Эркин. Оо. Мен жакшы көрөсүңбү? Ооба. Точно жакшы көрөсүңбү? Бирин салыш керекпи? Ооба. Идиш аякты жууп койчу, пожалуйста. Мени жууп кой. Картыр. Рахмат, э? Кызым. Оо. Сен атаң жакшы көрөсүңбү? Ооба. Сен эле жакшы көрөсүңбү? Ооба. Анда идиш аякты жууп койчу. Апа. Оо, кызым. Мени жакшы көрөсүңбү? Ооба да. Сен эле жакшы көрөсүң? Ооба. Анда көзүңүздү жум. Көзүмдү? Ооба. Жүрүңүз. Жүрүңүз. Келетам. Аторуңуз. Ачыңыз. Ачайын ба? Ооба. Та-дам! Мен ордума жууп коюңузчу. Пожалуйста. Сен ордуна жууп коеюн бу, макул. Рахмат. Макул. Ай, Айжан! Айжан! Апа, эмне болду? Дагы эле жуу элексиң бия. Тур жуу. Жылға әрі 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 әрі
Саламатсыңар. Менин бул чыгарылышта чыгып калганыма катуу таң калбаңыздар. Балдар айткандай, Байтүшүн банкынын кийинки продуктысы боюнча сиз өзүңүз эле айтып бергениңиз туура деп айтышты. Анысы кандай, эгер сиздин бизнесиңиз бар болсо жана ошондой эле өзүңүздүн кызматкериңиздерге айлык маяна төлөп берүүгө тийиш болсоңуз, анда Байтүшүн банкынан айлык маяна долбоору боюнча карта ачып бериңиз. Биринчиден, эч кандай накталай акча болбойт. Бул ыңгайлуу жана коопсуз деп эсептейм. Сиздин ведомость гана керек, калганын банк сиз үчүн өзү аткарат. Жана ошондой эле Visa электрон картасынын тейлөөсү акысыз. Экинчиден, банк сизге овердрафт тартуулайт. Овердрафт деген эмне? Сиздин кызматкериңиз каалаган учурунда банктан акысыз 100%га чейин айлыгын алууга мүмкүнчүлүгү бар. Элестеткиле кандай сонун нерсе, жана сиздин артыңыздан да чуркаганды токтотот окшойт. Калган маалыматтын баарын сиз бул номерден алсаңыз болот. Ар бир эркек ата мекенине кызмат өтөөгө милдеттүү. Бирок ага чейин сөзсүз мектептен аскерге даярдык сабагын дагы өтүшү керек. А бул Актала району. Бул жерде өзүнүн жумушун өттө жакшы көргөн Жекшен ага иштейт. Равняйсь! Смирно! Ага! Ха! Ха! Мына көрдүңөрбү? Силер мени байкабай калдыңар. Муну деген маскировка деп коет. Мен бүгін силерге маскировка экенин үйрөтөмүн. Ой, агай, биз жана сиз келгенде эле байкаган болчук. Разговорчике. Бүгүн сабак маскировка сабагы. Мен силерге маскировка экенин үйрөтөм, түшүнгөрбү? Так, биринчиден силерге суроо. Мына силер мектепте окуп атасыңар. Мектепти бүткөндөн кийин эмне кыласыңар ана? Эмне кыласың? Кашкулаков, сен? Светчи болом. Светчи болом? Светчи болом дейсиңби, Кашкулаков? Эмне кыласың сен де? Душмандар, немистердин светин кыясың эмне? Уруу светин кыясың алардыкын. Көпөлөков, сенчи? Парикмахер. Парикмахер? Парикмахер! Сен эмне? Немистердин колтугунда чачын алгандасыңбы? Эмне кыласың сен парикмахер болуп? Осмонканов! Сен ким болосуң? Мерчендайзер. Мерчендайзер. Сен эмне парикмахер болосуңбу я? Жигиттер, жигиттер. Силер деген аны ойлобой койгула, макулбу? Ойлобой эле койгула. Силер деген ар бирөөңөр мектептен кийин эмне кыласыңар мен билем. Силер мектептен кийин армияга барасыңар. Армияга барып турган бирөөңөр эркек болосуңар. Андан кийин ана каалаганыңар боло бергиле. Бирөөнүн чачын ала бергиле, бирөөнү тигил лак кыла бергиле, бирөөнү эмне мерчин, шершин, кайзер боло бергиле. Бирок биринчи барыңар армияга барасыңар. Түшүнгөрбү? Ай, армияда сабайбы? Армияда сабайбы? Азыр мен силерге айтып беремин. 43-жылдарбы же 85-жылдарбы эми чыгылып согуш учуру. Австриянын жана чоң этажкардын ичинен атыш болуп, жанагы фронтту ары жылдырып кетебиз Берлинге жакындап. А мен снайпер, баягы эле мен көз курч, ак далада чүкөлөм бир калчымда ардайым. Ана снайпер менен отурам моментал. Ана ошол жерде мени сүйгөн бир Татьяна деген сербка кыз бар болчу. Татьяна деген. Ал тетиги жерде алыс, алыстан карап түрүп салып мени карачы. А сен сүйүүгө жеке жашоо убакыт жок. Бул жерде эме экен? Туробу Көпөлөков? Парикмахер? Бул жерде эме экен болду? Анан бирок сүйүүнү билдириш керек. А немистер келатканда бирден-бирден баарын тып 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 жыгытып атып, экөө келип калып тык тык тытамга кылдым, экөөнү тизип кулатып атам. Ошентип атып, Татьяна деп жаздым да гана атамгасы жетишпей калат байбы? Немистер түгөнүп калды да. Анан биздикилер үчөө барат, алар да тып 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 аттыран. Татьяна деп жазбадым. Агай, Таня да өлү коюп билеңер. Биздикилер өлтүрбөйбү? Чыны Таня да өлү коюп. Андан кийин артынан жабыр капанан көп немистер келет, аларды т т т т атып атып я люблю тебя деп жазып коюп атам да. Түшүнгөн жокмун. Армияда сабайбы же сабайбы? Армиядабы? Армияда сабайт, сабайт. Каякта сабайт? Анан бир жолу Сургутта жүрөбүз. Жанагы качкындар бар болчу бизде. Качкындар. Өзүнүн арабыздан эле душмандар, ошолорду кармап келиш керек болчу. Сургутту көздөй качыптыр. Анан атым экөөбүз кетип баратабыз. Кар мондай. Баса албайсың. Каарды чаба куруп баратабыз. Плавка деле жок. Идинца бидинца жок. Бомден анан чаба куруп баратам. Чаба куруп баратам. Артыман атым чаба куруп келатат каардын үстүнөн. Келатат.
Анан суукта атым дагы менде өлүп калган эч нес, пользасы жок, туурабы, кажети жок. А мен атымды сылап-сылап түшүндүрдүм дагы мен сени соёюн деп аны союп туруп, ич агарып чыгартып, ичине кирип туруп жатып алдым жылуу. Ой, агай, ал деген декабрь кылган. Ооба да, декабрь да, декабрь. Анда эле июнь болбок беле, кыш болот бай, кыштын баары декабрьда. Декабрь, о, декабрь. Ошо ичине жаттым, жаттым, жаттым. Анан акырын-акырын сыртта чыкканды аш казандарынан бирден-бирден алып кирип, бир казгарта жазып алам, бир чучук жазып алам. Ошонтип алып баланы ошол жерде жатып алдым. А, бир жолу түндө жатсам, сквозняк эле утуп, сквозняк. Мындан карасам оозу ачылып калыптыр. Колумду салып туруп оозун жаап койдум. Кайра эле суу куруп атат. Көрсө тияга дагы чыккан да, аягын да жаап койдум. Анан ичинен анан жанагы чучук бучукту жеп атып, 3 ай жатпадым. 3 ай жаттым да анан чыккан сыртка чыксам, 3 ай. Аны сыртка чыксам жай, тиякта фашисттер кубанча сууга түшүп жүрүшөт. А мен болсо сен аларга алданган жокмун? Алданган жокмун? Менин тиякта Татьянам бар Серпка. Ана мен буларды эмне кылдым? Жана чучуктарынан кесип бердим да алар биздин чучуктарды жегенде көтөрө албайт экен. Ичип өтүп бирдеме болуп өлүп калышты. А мен кеттим өзүмдү Татьянама. Башо. Агай, бүгүн маскировка жөнүндө сабак болуккан, ошону айтпайсың. А, Осмонканов, Осмонканов. Ошондо айтпайсыңбы, ай? Ошондо айтпайсың. Бүгүн маскировка жөнүндө сабакта. Маскировканы үйрөнмөк биз да. Маскировканын эң маанилүүсү эмне? Билинбей калыш керек. Душман билбей калыш керек. Душман эмес, немис эмес. Эч ким билбеш керек. Жаратылыш сен ушакта отурганыңды билбей калыш керек. Бир жолу мен каякта эле Трайганын токоюнда жүргөндө болуш керек тиги. Душмандар өтүп баратканы көрүнбөй калышчу деп. Мен болсо бияка жалбырак жанагы неменин баарын, чөп бөкмүн баарын ороон алып анан жаткам. Мондан жашын алып жаткан, бүтүн андай шаап алып жаткан. Жаратылыш билбей калды дей. Коён жаныма чыгып келди, эки коён чыгып келип таанышып атат жаныма, ай. Үч жолу таанышышты. Байкабай кайра бактыма кетип кошпады. Көрдүңөрбү? Мына ушуну маскировка дейт. Көрдүңөрбү? Азыр мен силерге маскировканын эң бийик даражасын, эң бийик, биринчи деңгээлде турганын үйрөтөм силерге. Ал деген жоголуп кетүү. Көзгөр менен да өзүңөр эчтеке көрбөйсүңөр. Кулаңар да укпайт. Мурдуңар да эчтеке жыттабайт. Дем албайсыңар, кыймылдабай туруп каласыңар, ошондо силер эч ким көрбөйт. Силер да эч ким көрбөйсүңөр, силер да эч ким көрбөйт. Көп душмандар келатканда ошентип жаштансыңар. Мен силерге ошону үйрөтөм. Муну болсо деген нон кан гунан деп айтат. Нон кан гунан деп жазып койгула. Азыр ошону силерге үйрөтөм мен. Аны кантет? Мурунду жабасыңар, кулакты жабасыңар, көзүңөрдү көзүңөр менен эле жумасыңар дагы демди тереңине алып туруп, анан кетти. 15 мүнөткө чейин дем албай жоголуп кетесиңер. 1 2 демди тереңине алыш керек. Котур, котур, мен мындай тазараак дем алып алайынчы бул жерден. 15 мүнөткө кетти. Ошондой болот, эй. Мына ушундай болот. Эй! Карачы. Мунусунда буга чейин рекордум 1 саат болчу, мунусунда чуть 2 күн отурган жок, жок болгон окшойт. Жок эч ким, карачы. Эх, эх. Кыргызмын жигиттери, карачы, эй. Маскировка, саскировка, любой жана биринчи да. Чарабыз жаптыбы? Эгерде жакса, биздин каналга жазылгыла, бизге лайк баскыла, комментарий калтыргыла. Канчалык көп лайк болсо, комментарий болсо, көбүрөөк колдонуучу болсо, бизге стимул болот, бизге чыктуу болот, мындан да жакшы-жакшы юмор чыгарып жазылгыла, достор, лайк баскыла, бизди жыргаткыла, кыргыз элим алгай. Өнөрүң болсо өргө чаккын досум ойлобостун элиң эмне дээрин.